Бекмамат Осмонов атындағы Жалал-Абад мемлекеттік университеті, Жалал-Абад колледжі. Башталғыш класстарда оқыту әдістегінен студенттері үшін инновациялық оқытуының технологиялары предметі бойынша кезектегі видео сабақ. Оқытушы Мамбетова Мирагүл Кожомбердиевна. Саламатсыңар ба, урматтуу студенттер. Бүгүн биз силер менен өтө турган темабыз оқытуунун дифференцияланган технологиялары. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты окутууну дифференциалоонун максатын түшүнүп, класста дифференциацияланган окутууну уюштуруунун технологиясы, мугалимдин милдеттери менен таанышып, дифференциаланган окутуунун максаттарына ылайык тапшырмаларды түзөбүз. Сабактын аягында күтүлүүчү натыйжалар: дифференциалап окутуунун өзгөчөлүктөрүн аныктап, өз алдыбызча тапшырма түзүп, сабактын иштенмесин иштеп чыгабыз. Бүгүнкү сабагыбызды окутууну дифференциациялоо деген эмне деген суроого жооп берүү менен баштайлы. Окутууну дифференциациялоо бул түрдүү класстардын, топтордун өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен окутуунун түрдүү шарттарын түзүү. Дифференциациялоонун максаты ар бир окуучуну анын мүмкүнчүлүктөрүнө, жөндөмдөрүнө, өзгөчөлүктөрүнө жараша окутуу. Окутууну дифференцирлөөнүн эки түрү бар. Ички дифференцирлөө мында окуучулардын жекече өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен мугалимдин кадимки эле класста иштөөсүндө ишке ашырылат. Тышкы дифференцирлөө мында окуучулардын жекече өзгөчөлүктөрүн эсепке алуу менен алар атайын дифференцирленген окуу программаларына бөлүштүрүлөт. Атайын класстар, мектептер жана башкалар. Окутууну дифференциациялоо. Мында окуучулардын даярдык деңгээли жана кызыкчылыктары боюнча окуу ишмердүүлүгүнүн 3 элементин бөлүп көрсөтүүгө болот. Биринчиси мазмун, окуучу өздөштүрө турган маалымат. Экинчиси процесс, мазмунду өздөштүрүп, аңдап түшүнүү үчүн окуучу тартыла турган ишмердик. Үчүнчү натыйжа. Окуучу иштеп чыгып, колдонуп аткара турган жана кандай жаңы нерсени өздөштүргөнүн көрсөтө турган натыйжа көндүмдөр. Эскерте кетчү нерсе, сабактын мазмуну, процесси, натыйжасы өзүнчө дифференциацияланбайт. Алардын бирин дифференциациялоо башкалардын дифференциациялоого алып келет. Бул нерсени эсибизден чыгарбашыбыз керек. Класста дифференциацияланган окутууну уюштуруу технологиясы бир нече этаптан турат. Биринчи, окуучулардын топторун түзүү үчүн критерийлерди иштеп чыгуу. Экинчи, аныкталган критерийлердин негизинде диагностика өткөрүү. Үчүнчү, диагностиканын натыйжасы боюнча окуучуларды топторго бөлүштүрүү. Төртүнчү, дифференциациялоо жолдорун аныктоо, түзүлгөн топтор үчүн тапшырмаларды иштеп чыгуу. Бешинчи, сабактын түрдүү этаптарында дифференциацияланган ыкманы колдонуу. Алтынчы, окуучулардын иштеринин натыйжаларына диагностикалык көзөмөл жүргүзүү. Анын натыйжасында топтордун курамы өзгөрүшү мүмкүн. Дифференциаланган окутуу окуучуларды төмөнкү критерийлердин бирине таянып топторго бөлүп окутууну сунуштайт. Биринчи, интеллектуалдуу өнүгүү деңгээли боюнча, экинчи, ой жүгүртүү тиби боюнча, үчүнчү, темперамент боюнча, төртүнчү, кызыгуусу жана шыгы боюнча. Орто мектепте дифференциаланган окутууну пайдалануунун максаттары: анын жеке өзгөчөлүктөрүнө жана кызыкчылыктарына ылайык баланын өнүгүшү үчүн оптималдуу шарттарды түзүү, окуу процессинин сапатын жогорулатуу, сабак учурунда окуучулардын окуу жүктөмдөрүн азайтуу, таланттуу окуучуларды ачуу, ар түрдүү деңгээлдеги окуучулар үчүн ийгиликтүү жагдай түзүү. Принциптери: окуучулардын жеке мүмкүнчүлүктөрүн эсепке алуу, ар кандай деңгээлдеги акыл эстин өнүгүүсүнө жараша топтор үчүн окуу материалдарын тандоо, окуу таанып билүү ишмердүүлүгүнүн вариативдүүлүгү балдарды ыңгайлаштыруу жана өнүктүрүүгө багыт алуу. Эми биз силер менен
түрдүү деңгээлдеги тапшырмалардын мисалына көңүл бурабыз. 3-чү класс адабий окуу атасын чакырланткан бала чумогунун мисалында. Максаты психологиялык комфорт түзүү жана ар бир окуучунун мүмкүнчүлүктөрүнө жана жөндөмүнө ылайык окутуу, дифференциациялоо, окуу көндүмдөрүнүн өнүгүүсүнүн деңгээлине жараша. Бул жерде окуучулар 3 топко бөлүнөт. А тобу биринчи деңгээлдеги тапшырманы аткарат, жумукту тил албаган баланын ата-энесине кандай зыяны тийди, санап айтып бергиле, балага мүнөздөмө бергиле. Б тобу экинчи деңгээлдеги тапшырманы аткарат, 5 манжа ыкмасы менен чыгарманы талдагыла, 5 манжага таянып жумукту кайра айтып бергиле. В тобу 3-чү деңгээлдеги тапшырма. Ата-энени кантип чакырлантууга жана байытууга болот? Өз ара ой бөлүшүп, 5 мисалды жазып, оюңарды далилдегиле. Ата-энени кантип байытууга болот деген аталышта китеп жасагыла. Окуучулардын иштеринин натыйжасында кийинки сабакта топтордун курамы өзгөрүүсү мүмкүн. Экинчи ыкма бул окурман клубтары деп аталат. Максаты окуучулардын мотивациясын көтөрүү, китеп окууга болгон кызыгууларын ойготуу, окуй турган материалды окуучулардын өздөрү тандай аларын үйрөтүү, окуганын түшүнүүсүн жана окурмандык чыгармачылыгын өнүктүрүү, дифференциациялоо кызыгуулары боюнча. Биринчи этап. Окуу программасынан же класстан тышкары окуу материалдарынан 4 түрдүү темадагы окуучулар үчүн кызыктуу тексттерди тандап алуу. Тексттер ар түрдүү темаларда болуусу мүмкүн, же болбосо кандайдыр бир өзгөчө темага байланыштуу болушу мүмкүн. Бул мугалимдин тандоосуна же анын окуучулардын эмнеге кызыкканын билүүсүнө байланыштуу. Темалардын мисалдары: динозаврлар, роботтор жана механизмдер, укмуштуу окуялар, байыркы цивилизациялар, космос, биздин өлкө, достук жана башка. Экинчи этап. Темасы жазылган барактарды класстын 4 бурчуна илип коюу керек. Окуучуларга бир бурчка барып, өздөрү үчүн эң кызыктуу теманы тандоо тапшырмасы берилет. Натыйжада окуучулар кызыгуулары боюнча 4 топко бөлүнөт. 3-чү этап. Клубтун катышуучулары жумуштун тартиби жөнүндө өздөрү макулдашып, ролдорду бөлүштүрүүсү керек экенин түшүндүрүү керек. Эгерде аларды бөлүү керек болсо, бул учурда ар бир катышуучунун өзүнүн ролу болушу керек. Ролдорду бөлүштүрүүгө убакыт керек болот. 4-чү этап. Клубтардын жолугушуу убактысын аныктоо керек. Мисалы, ар шейшемби күнү. Бул жолугушууда клубтардын мүчөлөрү чогулуп, өздөрүндө болуп жаткан прогрессти талкуулашат. Керек болсо жумуш процессин оңдоп түзөшөт. Акыркы конференция күнүн белгилешет. Эгерде мектепте чогулуш өткөрүү үчүн чоң зал болсо, акыркы презентация өткөрүү күнү ата-энелерди чакырса дагы болот. Биздин бүгүнкү сабакка байланыштуу маалыматтар ушулар. Эми силер үчүн аткаруучу тапшырмаларга көңүл бурабыз. Дифференцияланган окутуу алкагында мугалимдин милдеттерин аныктоо, жөндөмдөрүнө жана кызыгууларына карап тапшырма түзүү, сабактын иштелмесин иштеп чыгуу жана АВН порталына жүктөө. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.